Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз кооператив деген эмне, Келечек турак жай кооперативинин кыскача тарыхы, кооперативдин негизги максаты жана элге тийгизген пайдасы, биздин кооператив аркылуу сиздерде кандай мүмкүнчүлүктөр болот, мына ушул суроолордун баарына жооп алабыз. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Кооператив бул бир максатты көздөгөн жарандардын ыктыярдуу биригүүсү. Кооперативдин максаты — Кыргызстанда турак жайга муктаж болгон жарандардын турак жай маселесин чечүү. Пайдасы турак жайга муктаж болгон көптөгөн жарандарыбыз бар, ошолорго ыңгайлуу, жеңил, пайызы жок, документи аз, өзү тандаган үйдү алып берүү. Бул өтө чоң пайдасы болуп эсептелинет. Келечек турак жай кооперативи 2019-жылы 15-октябрда Келечек деген жакшы ысым менен түптөлгөн. Келечек кооперативи ачылгандан бери мүчөлөрүнө жакшы юридикалык жактан кызмат көрсөтүп келүүдөбүз. Азыркы учурда 650дөн ашык адам үйлүү болду. Биздин кооператив аркылуу сизде кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Көп жылдардан бери үй алууну кыялданып, бирок максатыңызга жетпей жүрсөңүз, анда биздин кооператив аркылуу үй алуунун эки багыты бар. Биринчиси — баштапкы төлөмү 15% жана мүчөлүккө кирүү акысы болгону 2 гана пайыз менен кезекке катталасыз. Экинчиси — баштапкы төлөмү жок жарандар үчүн болгону 10 000 сом менен келип, биздин кооператив менен топтоо программасын түзүп, кыялыңыздагы үйдү алууга биз менен бирге кадам таштайсыз. Кененирээк маалымат алуу үчүн төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар.